Кыргыз тилиндеги бардык маалыматтар Акипресс Чекит Оркейжи дарегинде. Азыр акыркы жаңылыктардын топтому. Баткен облустук бириктирилген ооруканасындагы 2 адамдан коронавирус тастыкталган жок. Бул маалымат коронавируска байланыштуу жагдайды көзөмөлдөө боюнча ыкчам штабтын бүгүнкү 7 февралдагы отурумунда айтылды. Аталган 2 жаран ооруканага мындан 2 күн мурун жаткырылган болчу. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча 7 февралга карата Кытайдын Кыргызстан менен чектешкен Синьцзян аймагында коронавирус жуктурган 36 учур катталды. Жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу Кытайдын Ухань шаарынан тараган коронавирус дарты тууралуу биринчи болуп айтып чыккан дарыгер көз жумганы маалым болду. 02-02-20-20 санына өзгөчө маани бергендер үчүн кызыктуу маалымат. Кыргызстанда 2020-жылдын 2-айынын 2-синде 37 түгөй баш кошту. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматы боюнча алардын ичинен 36 жук Бишкек шаарында, ал эми 11 түгөй өлкөнүн аймактарында. 2 февраль күнү Бишкек шаарында 58 ымыркай төрөлгөнү маалым болгон. Жарандык никедеги күйөөсү бензин чачып, андан кийин өрт койгон 33 жаштагы Сатина тосмо арыз жазды. Ысык көл облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча шектүү 2 айга камакка алынып, сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Башкармалыктын билдирүүсүндө Сатина үй бүлөнү бузбай, күйөөсү менен чогуу жашоону, улантууну каалай турганын билдирген. Бирок аталган факт кылмыштардын жана жоруктардын бириктүү реестрине катталып, бейбаштык максатта киши өлтүрүүгө аракет көрүү беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Тергөө иштери жыйынтыкталгандан кийин материалдар сотко өткөрүлүп берилет деп айтылат. Бардык маалыматтарды телефондон эле окусаңыз болот. Ал үчүн Баракелде мобилист тиркемесин көчүрүп алыңыз.